Кыргыз Республикасынын Улуттук банкы бүгүнкү күндөн баштап ушул Кыргызстандын Кызыл китеби сериясындагы ак илбирс алтын коллекциялык монетасын жүгүртүүгө чыгарат. Бул монета быйылкы Улуттук банк тарабынан чыгарылып жаткан жетинчи монета. Бул монета Кыргызстандын Кызыл китебине кирген ушул сейрек кездешүүчү жаныбарлардын түрлөрүн сактап калууга, алардын санын көбөйтүүгө жана бул олуттуу маселеге орчундуу көз караш менен караш керек экенин үндөйт. Монета ушуга чейинки чыгарылган үч алтын монеталарга караганда салмагы 2 эсе оор, 15,5 грамм. Ал эми диаметри болсо дагы, диаметри дагы бир аз чоңураак, 25 миллиметр. Жана бул монетанын дагы бир өзгөчөлүгү: бул монетанын, ак илбирстин элесинин көзүнө карайгине асыл таш, бриллианттар менен кошо жасалган. Ошондой эле бул монетанын номиналы дагы, эгерде мурда чыгарылган алтын монеталардын номиналы 100 сом болсо, бул монетанын номиналы 200 сом.